Саламатсыздарбы мекендештер. Азыркы убакта мына Украина менен Россиянын ортосундагы согуштук конфликтке көп фейк чыгып атат. Фейк деген бул жалган маалымат дейт. Ал фейкте кыргыз жарандарын Украинага ошол жаңкы конфликтке чакырып атыптыр деген. Эгерде биздин жаран болсо, анда ал Россия тарабына эч тиешеси жок. Андай чакырууга мүмкүн да эмес, мыйзамда жол бербейт. Ал эми биздин кыргыз жигиттер Россиянын жараны болсо, анда ал Россиянын жараны катары өз аскердик милдетин аткарыш керек. Бирок ошол жанагы конфликтке чакырганда дагы аскердик адистигине карайт. Керекпи ал адистиги, керек эмеспи деп акчалай каражаттарын карашат. Аны ошол ар бир киши менен персоналдык түрдө сүйлөшөт. Ошондуктан фейкке карата бүгүн Владимир Владимирович Путин кол коюптур. Россия Федерациясынын кылмыш жаза кодексине өзгөртүү киргизип, ким туура эмес фейк таркатып, ал фейк Россия Федерациясынын конституциясына каршы, ошондой эле мамлекеттик курулушуна каршы, же ошол согуштук аскердик маалыматтарды туура эмес таркатса, ал жаранга ким гана болбосун кылмыш жаза кодекси негизинде кылмыш козгоп туруп, аны ошол эркинен ажыратууга чейин барышат. Сиздердин назарыңыздарда Каракулов Мырзабай Жолонович, Кыргыз кеңешинин диаспорасынын кеңешинин юристи. Чоң рахмат.